Эмне болуп жатат? Мен каердемин? Менин булбулума ширеңкени ким күйгүзүп койду? Салам, Жаныш. Азыр бул жерде кантип пайда болуп калдым деп ойлонуп жатсаң керек. Бирок өзүңдү куткарууга али кеч эмес. Сен өзүңдүн жашооңдогу пайдасыз, керексиз адаттарыңды таштооң керек. Сенин жашооңдо жалкоолук кадимки көрүнүш болуп калган. Өмүрүңдө пайдалуу иш жасабадың, эч аракет кылбайсың. Жашоонун маңызын, кадырын билсин деп, сенин мүчөңө ширеңкени жагып койдум. Ал сенин пайдасыз жашооң сыяктуу акырындык менен күйүп, сенин мүчөңдү жок кылат. Баарына жооп берген убакыт келди, Жаныш. Көрдүңбү, жашоого болгон жоопкерчиликсиз сени эмнеге алып келгенин? Мына эми өз жашооң өз колуңда. Өзүңдүн мүчөңдү куткарышың керек. Сааттар тыкылдап баратат, убактың аз, андыктан. Эмнени ойлонуп калдың? Ой, кечиресиң, мен жөн эле ойлонуп калыпмын. Билесиңби, мен аябай кубанычтамын булбулумда ширеңке күйүп турбаганына. Ооба, таң калыштуу ойлор, билем.